ошентип фатуа берип келатышат. Ушуга чейин биз деле ошолордун катарындабыз. Будан биягына деле муну эч качан эч ким өзгөртө албайт. Жол эрежелерине итаат кылыш важип болуп эсептелет. Светофорго токтош керек болгон жерге кызылга токтош керек. Өтпеген жерде өтүш керек. Жол эрежелеринин өкүмү ушундай болуп эсептелет. Сиз келдиңиз, светофордо кызыл жанып турат экен. Светофордо кызыл жанып турат. Анан карасаңыз, наркы жолдо эч ким жок да. Айдай берейин, боло береби, болбойбу десе дагы уламалар жок, өтпө. Түнкү саат 2 болсо дагы. Кызыл жанып турабы, бир да машина жокпу, өтпөш керек. Уламалар ошентип фатуа беришкен. Мунун мисалы биздин шариятыбызда сапардын мисалы. Сапарда 4 рекаттуу намазды 2 рекат кылып окуйбуз. Не себептен? Себеби сапарда машакат бар. Бирок ошол машакат көзгө көрүнбөгөн нерсе да. Бирок адам сапарга чыккан үчүн сапарда сөзсүз түрдө машакат болот. Ошол машакат белгисиз болуп калгандыгы үчүн, такташ кыйын болгондугу үчүн ошол машакаттын себепчиси болгон сапар машакаттын ордуна тургузулат дагы, болду ал сапарга чыктыбы, болду намазды кыскартып окуй берет 4 рекаттуу намаздарды. Сапарда машакат тартабы, тартпайбы, ал бара албайт. Кудум ошондой бул жакта светофордун кызылга коюлушу ошол жерде кырсыктын алдын алыш максатында болгон. Эми кырсык бул жерде болобу, болбойбу, ал такталбагандан кийин ошол кырсыктын алдын алуу катары кызыл белги ошол жерге белги кылып орнотулган, токтотулган, бекитилген болду. Машина барбы, жокпу, сиз ошол жерде токтошуңуз керек. Мындан сырткары эhtiyatчакка дагы бир эки маселе айтып өтүшүңүз керек. Сиз багы эмес жолдон чыгып калсаңыз, чоң жолго светофор коюлган, сиздики жашыл жанды. Жашыл жанса дагы сактыкка кордук жок, биринчи этияттын карабанан чыгат. Чоң жолдо улар көбүнчө биз айткан маселанын отургандарды болду. Чоң жолдо катуу келаткандар, узактан келаткандар анча-мынча светофорду байкабай калышы мүмкүн. Өзгөчө бүгүн кыш болуп атат, жолдор тоңгулуп, кайгалап, муз болуп турат. Мына ушундай учурда жол эрежелерине баягы 500 метр аралык сакта деп атабы, ошол жерде милдеттүү түрдө сактайт. Акырын жүр деген жерлерде акырын жүрөйдү. Керек болсо анча-мынча уламалардын берген фатвалары да бар экен, белгиленген эрежеден тездиктен ашырып, анан кийин кырсыкка учураса, бул өзүнө өзү зулум кылды. Өлүп калса жаназа окубаш керек дегенге чейин айткан сөздөрү бар. Эми бардык адамдар ушундай айтпаса дагы баягыны тыйыш максатта ушундай айтылган сөздөр бар. Ошого жакшылар ана жол эрежелерине этият болуп койсок жакшы болот. Итаат кылсак жакшы болот. Жол эрежелерин бузбай так эрежелер менен айдасак, бул эрежелер өзүбүздүн коопсуздугубуз. Ошол айылдан жолдон өтүүчүлөрдүн коопсуздугу. Шофер болсоңуз, машинеде сиз жүктөп алган адамдардын коопсуздугу үчүн коюлган. Бул эч качан сизге зыян алып келбеген. Балким сиздин коопсуздугуңузду караган эрежелер болгондуктан бул эрежелерге сөзсүз түрүндө моюн суналы. Кандай дедик? Ушул нерселерге ниет кылып койсок жакшы болот. Өзгөчө бүгүн ошол тоңголук, тайгалак болуп турган жылдарда жол эрежелерин так даана сактасак жакшы болот иншалла. Мындан сырткары дагы суранычтар болуп тур. Өлкөбүздүн сырткы карызы.